Жүгөрү жыйнала баштаганына 4 күн болду. Аба ырайы туруктуу болуп турса, 10 чакты күндүн тегерегинде толугу менен чабылып бүтөт. Бирин жайыл эл чарба өндүрүштүк кооперативи 90 гектар жерге жүгөрү эккен. Мунун жарым чабылып бүтүп, чыкты тоют катары даярдалды. Убагында сугарылып, туурагам көрүлүп, отолуп чабылгандыктан түшүм ошончо жогору болуп атат, деп дейкандар. 3 жолу сугарыш керек. Ал бир суу сугана кебирөө башынан салып коюп, анан кайта кетип калып түштөйүн. Менин сугачыларым ар бир жөөктү кубалап сугарат. Жөөкмө жөөк сугарат. Бул деген бадырандан кийин келе сууну жакшы талап кылган жүгөрү. Бадыраң 90% болсо бул 76-78% чейин суу талап кылат. Убагында суу бербесе ураза жохондон төмөн болот. Чабылып келген жүгөрүлөр кырманга төгүлүп, бир айдай күнгө кургатылат. Даны кабыгынан тазаланып, анан кампага киргизилет. Азыр бул жакта 130 тоннадай жүгөрү бар. Түшүмдүн көбү малга, тоют жем катары жумшалат. Биздин чарбада бүгүнкү күндө 300 саан уюбуз бар. 500ге жакын карамалыбыз бар. 300 жылкыбыз бар. 50дөй топозубуз бар. 5000 коюбуз бар. 20000 тогубуз бар. 1000дөй эчкибиз бар. В общем, жаныбарлардын бүт түрү бар. Ошого корумга кетет көбү. Ашыгын сатабыз. Бул Турциянын сорттору. ПЛ деген дагы ал Турциянкы, бирок кийинки чыккан сортторунан да. Бул азыркы чабып атканыбыз Торо деген сорту. Жайыл районунда быйыл жалпы 2047 гектар аянтка жүгөрү себилген. Учурда мунун 30% жыйналып бүттү. Жапыр толуп жыйноо октябрь айынын башы менен башталмакчы. 2047 гектар себилген быйылкы жылы. Ошонун 602 гектары алынды. Орулуп алынды. Массовый түрдө 1 октябрдан баштап чабылган турат. Анткени көк болпасы десикация кылынды. Торо сорту Турциянын сорту болуп эсептелет. Мына ушулар алып туруп 2 жылдан бери 3 жылдан бери иштетип атат. Жакшы түшүм алып атат. Өзүңүз көргөндөй мынакей быйылкы жылы район боюнча орточо 70 центнер болуп атса 7 тоннадан. Бул болсо мына 13 тоннадан алып атат 130 центнерден. Жакшы. Ошол кызылчаны алып коюп турган болсок бар тең мынакей германдык, француздук сортторду алып келип себилип атат. Жакшы результаттар, натыйжалар болуп атат. Андан соң кант кысылчасы жыйнала баштайт. Белле кетсек район боюнча 1405 гектар жерге кант кысылчасы өстүрүлгөн. Сталбек Абдыраев, Жакшылык Исаков, ЛТР каналы, Чүй облусу.